Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Чындыгында мамлекетибизде акыбал кырдаал оор. Ага карабастан биздин кайрымдуу байкелерибиз, кайрымдуу эжелерибиз аябай көп жардам берүүдө. Колундагы 71 613 сом акчаны Кемерово облусунда иштеп жүргөн кыргыз мекендештерибизден Достук жатаканасында жаткан 40 врачыбыздын медициналык каражатына, тамак ашына 71 613 сом акча которуп беришти. Ошону тапшырып коебуз. Рахмат. Жана ошондой эле чындыгында журтубузда берешен инсандар көп экен. Дагы бир Ош шаарындагы Фармленд дарыканасынын атынан ушул обсервацияда жаткан 40 врачка ушундай жакшынакай аппаратты тапшырып атат. Ал эми эле бул жерде жаткан биздин дарыгерлер ушул аппаратка муктаж болбосун, бирок ошентсе дагы алдын алып биз ушундай аппаратты сиздерге тапшырып атабыз. Кабыл аласыздар. Жана ошондой эле карындашыбыз биздин Динара Багышбаевадан өтө сонун гив ойнотуп атат. Ошо гивтен түшкөн 50 000 сом сертификат акчаны дагы тапшырып атабыз, достор, Динаранын атынан. Биз бир болсок, кудай буюрса, бул ооруну жеңип чыгабыз. Алга, Кыргызстан! Ассалому алейкум, жалпы кыргызстандыктар! Мекенибизде кырдаал оор болгонуна байланыштуу кайрымдуу мекендештерибиздин атынан, Достук студенттер жатаканасында жаткан врачтардын атынан жана Достук жатаканасынын администрациясынын атынан ыраазычылык билдиребиз. Берешен мекендештерибизге ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Жакшыларды ойлотпой аяйлычы.